Саламатсыздарбы? Бүгүнкү сабакта арызды кантип туура жазуу жөнүндө сүйлөшөбүз. Арыз бул жаран же уюм тарабынан белгилүү бир өтүнүчтү, сунушту же даттанууну билдирүү максатында жетекчи органга же кызмат адамына жазуу жүзүндө жолдонгон расмий иш кагазы. Жарандардын кайсы бир жетекчиге жазган арыз же кайрылуусу арыз аркылуу гана расмий күчкө ээ болот. Арыздын текстинин мазмунуна ылайык төмөнкү түрлөрү белгиленет. Жумушка кирүү арызы, жумуштан бошонуу арызы, өтүнүч арызы, топтук арыз, өргүү арызы, которулуу арызы, кошумча эмгек акысын алуу арызы жана башка. Арызга тиешелүү канцеляризмдерди жана сөз тизмектерин бириктирип көрүңүз. Арыздын реквизиттери. Арыз багытталган мекеме, жетекчинин кызматы, аты жөнү. Арыз жазуучунун иш орду же дареги, аты жөнү толугу менен. Арыздын тексти абзацтан башталат. Арызга зарыл иш кагаздары кошо тиркелет. Арыз жазылган күнү, колу, аты жөнү. Арызда анын мазмунуна ылайык жетекчинин тиешелүү визасы болушу керек. Арыздын индекси. Ал атайын журналда катталат жана аткаруу көзөмөлүнө коюлат. Эми арыздын үлгүсүн карап көрөлү. Кандай каталарды байкадыңыз? Албетте, сөзгө мүчө улап жазууда каталар келип чыкты. Кыргыз тилинин үндөштүк кубулушуна, башкача айтканда сингармонизм законуна ылайык, уңгуга мүчө уланып жазууда уңгу каткалаң тыбыш менен аяктаса, ага уланган мүчө каткалаң тыбыш менен башталышы керек. Ал эми жумшак тыбыш менен аяктаса, жумшак тыбыш менен башталган мүчө уланышы керек. Эми жумушка кирүү арызынын үлгүсүн карап көрөлү. Дагы бир арыздын үлгүсүн карап көрөлү. Ушундай мазмунда арыз жазуу талапка туура келеби? Албетте, стилдик жактан туура келбейт. Ага ылайык арызды жазууда кыскалык жана тактык талап кылынат. Аны төмөнкүдөй кылып жазууну сунушталабыз. Арыз жазууда биздин маалымат сиздерге багыт көрсөтө аларына ишенебиз. Саламатта болуңуздар.